Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев бүгүн эрте менен саат 7:00 сел кесепеттерин жоюу боюнча район акимдери, шаар мэрлери жана облустук жарандык коргонуу кызматтары менен ыкчам штаб өткөрдү. Облус башчысы табигый кырсыктын кесепеттерин жоюу боюнча жер-жерлерде жумуш алып баруу, бардык техникаларды тартуу, үзгүлтүккө учураган суу, электр энергиясын калыбына келтирүү, күнүмдүк турмуш терекчиликке керектүү болгон бардык шарттарды түзүү, элдерге психологиялык жардамдарды уюштуруу, зарылчылык болсо эвакуация болгон элди убактылуу жайгаштыруу маселесин чечүүнү тапшырды. Белгилей кетсек, 2024 жылдын 24-июнь күнү Баткен облусунун Баткен, Лейлек, Кадамжай райондорунун аймактарында катуу жааган жамгырдан улам сел жүрдү. Жалпы облус боюнча жааган жамгырдын кесепетинен алдын ала маалымат боюнча 47 турак үйгө, 113 турак үйдүн огород участкаларына, 5 социалдык объектиге, 1 кичи футбол аянчасына сел кирип, 17 ички чарбалык жолдорго, 2,7 чакырым коргоо тосмого, 1 көпүрө, 12 чарбалык курулуш, 2 суу камбага, 1 трансформаторго зыян тийгизген. Кадамжай районунун Жеңиш айылында миңге жакын, Баткен районунда 27 жергиликтүү тургундар коопсуз аймакка көчүрүлдү. Тилекке каршы Искак Болоткан айыл өкмөтүнүн Жеңиш айылынын 5 жаштагы тургунунун жансыз денеси саат 23:45 чамасында табылып, медицина кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Аны менен катар аталган айылдын 1954 жылы туулган тургуну ден соолугунан жабыркап ооруканага жаткырылды. Абалы орто. Сел 8 бодо 42 майда малды агызып кеткен. Түнү менен аймактарда райондук жарандык коргонуу кызматтары сел келген аймактарда калыбына келтирүү иш-чараларын жүргүздү. Ыкчам иш-аракеттер уланууда. Учурда облус аймагында жол каттамдары ачык.